Саламатсыздарбы! Мен бүгүнкү ыр кесени алганыма сүйүнүп турам. Кыргызстандын аккордеонисттеринин арасында сонун бир жөрөлгө, мына ушундай жакшы жышаанды баштаган агаларыбызга, колдоп келаткан досторубузга, инилерибизге ыраазычылык билдирип, аны менен бирге мен бүгүнкү ыр кесени Дайырбек уулу Каныбек досубуздан алганмын. Ушул ыр кесеге, ошол Каныбектин ыр кесесине жооп кылып, мен төмөнкү ыр белегим сиздерге болсун. Жалпы бизди көрүп жаткан, бизди кадырлаган, урматтаган инсандарды урматтап, мен сөзү Мелис Маматжанов досумдун сөзүнө жазылган «Ай жарык» деген чыгармамды гүл десте катары сунам. Ыр кесебиз эч качан өчпөсүн деген мааниде кабыл алыңыздар. Комузум алып күйлөйүн, көзүңдөн жанып күйөйүн, ааламды кезип таба албас ай жарык болчу түгөйүн. Жашоомо аткан таң болсоң, жүзүңдө турган кал болсом, жүрөктө арман калбастыр. Ай жарык, мага жар болсоң. Тарта албай тагдыр жүгөнүн, тамыры болдуң дүйнөмүн, айланып жерди таба албас ай жарык сенсиң сүйгөнүм. Жашоомо аткан таң болсоң, жүзүңдө турган кал болсом, жүрөктө арман калбастыр. Ай жарык, ай, мага жар болсоң. Жашоомо аткан таң болсоң, жүзүңдө турган кал болсом, жүрөктө арман калбастыр. Ай жарык, мага жар болсоң, жүрөктө арман калбастыр. Ай жарык, ай, мага жар болсоң. Ай жарык, ай, мага жар болсоң деген ыр кесемди мен ушул аккордеонисттердин арасынан кыргыз журтчулугубузда өзүнүн атына заты жарашкан Нурбек деген агабызга ыр кесени сунам, кабыл алыңыз.